Эличе өнөр кенче. Элибиз негизинен эле таланттарга аябай бай десек да болот. Дал ушундай ырчылык кесипти аркалап келе жаткан, жаңыдан чыгып келе жаткан десек болот кыргыздын уулу Нурсултан Жайдакбек уулу. Саламатсызбы, кандай келесиз? Кутмантарыңыз менен кирип келген мына жаңылануунун майрамы болгон Нооруз майрамыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Чоң рахмат, бирге болсун. Рахмат. Майрамды кандай тостуңуз? Каякта тостуңуз? Эмнелерди кылдыңыз дегендей? Майрамды аябай жакшы тосттук. Бир досум менен тостум кече ошо ар кайсы жакка айланып тааныштарга барып ошентип тосттук. Майрам жакшы. Өзүнчө бир айт майрамы болгон турбайбы? Аябай айт майрамы болду. Достордун үйүнө барып э. Жакшы. Эсиңизде калган Нооруз майрамы? Өзгөчө окуялар менен эсинде калган Нооруз майрам ушу айылда тоскомбуз. Өлө бийлеп тоскомбуз, ошол эсимде калыптыр да. Нооруздо бийлеп кичинең майрамы. Жакшы. Нооруз дегенде эле сиздин баягы элесиңизге эмнелер тартылат? Эң алгач эле. Ооба, эң алгач эле. Нооруз дегенде эле сүмөлөк. Көз алдыңызга эмне тартылат? Сүмөлөк келет көзүмө. Дал ушул сүмөлөк кандай жасалат билесизби сиз? Сүмөлөк так, жаңгак кошулат да. Жаңгак эле. Мындай аралаштырган, аралаштырып жүрөм көп эле жерде. Ооба, бир айта салып кенен жаңгак дагы аябай витаминдүү, биздин азык десек дагы болот. Андан башка жаңгак элеби? Жаңгак жана буудай кошулат. Өнгөн буудай. Бир айтасыз, буудай, суу кошулат дегендей. Мынакей могу биз дагы ушундай сүмөлөк жасаганбыз. Тегече 24 саат бою деп эле мүмкүндүгү аралаштырып калуу тилегибизди айтып, мынакей сиз дагы ооз тийиңиз келиңиз. Канча ооз тийсе ошончолук баягы сооп алат экен жасаган адам. Айзура көбүрөөк сооп алат бүгүн себеби айзура жасаган. Жакшы болуп турбу? Сонун болуп тур. Бир суроом чыгармачылыкка байланыштуу болот. Эмне үчүн актердук чеберчилик эмес, эмне үчүн экономист эмес, эмне үчүн бизнесмен эмес, эмне үчүн чыгармачылык, ырчылык? Бул негизи ырчылык жагынан, куудулдук жагынан, анан ушу актерлук жактан да аракет кылайын деп атам буюрса. Анан негизи ушу чыгармачылык жаатына кызыкканым себеби ушул бала кезимден эмнегедир ушул жаатка кызыккам да. Ушу чоңойгондо ырчы болсом, актер болсом, анан элди күлдүрсөм деп элечи. Ошого кызыгып жүрүп анан демек сиз бир гана ырчы эмес, актер баягы ушул жерден суроо берип кетейинчи. Бирөөнү туурай аласызбы пародист катары, бирөөнү туурап бербейсизби? Парадис катары мель туура берейин. Кимди жакшы туурайсыз? Кимди туура бересиз? Эми саясатчылардан туура берейин э. Макул. Кеттик анда. Биз жаңы өкмөттү аябай бир оркылда кырдаалда келгенбиз. Ал арасында бир стабилдүүлүктү орноталдык десем болот. Кечеги майрамыңыздар менен рахмат. Рахмат. Мынакей сиздин актерлук чеберчилигиңизди өнөрүңүздө да көрдүк. Азыр болсо сизден чыгарма күтүп жаткан, биздин теле көрүүчүлөр да күтүп жатат. Эмне чыгарманы аткарып берет болду экенсиз? Ушу Мурат менен Зымрат деген эски чыгармалардан аткарып берейин деп келдим. Эртең менен элдин жүзүнө жылмай киргизиш үчүн тамашалуу чыгарма. Жакшы, келиңиз бирге тыңдайлы.